Сабагыма даярмын, а силерчи, балдарым? Маанайыңар жакшыбы? Ачык менин маанайым. Саламатсыңарбы, балдарым? Мен силерге кааларым баарыңарга ден соолук. Сабактын темасы: и тыбышы жана и тамгасы. Сабактын максаттары: окуучулар и тамгасы жана и тыбышы боюнча маалымат алышат, эске сактоосу, ой жүгүртүүсү менен бирге ынтымактуулукка багыт алышат. Карагылачы, балдар, бул кайсы тамгага окшошуп атат? Ооба, балдар, бул и тамгасы, и тыбышы. Кайталап айтабыз: и, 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 и тыбышы, үндүү тамга. Силер и тамгасы катышкан кандай сөздөрдү билесиңер? Келгиле, чогуу айтабыз: ит, илгич, иймек, ийнелик, ийне. Азаматсыңар, балдар. Кана эмесе муундап окуйбуз: ит, ти, ри, ми, ил, ли, би, ки. Азаматсыңар, балдар. Эми 83-бетти боеп, тартып, мага келтиресиңер. Саламатта калгыла.